Теплоключинка айылындағы Чыңғыз Айтматов қонышында балабақша көйгөйі қорч. Былтыр 60 орынды социалдық мекемені салу башталған. Демілгені Құмтыр алтын геніндегі жер көчкуді дайынсыз жоғылғын аталған айыл тұрғыны Өмірбек Шенбековтан атайнесі көтеріп, генемте қатары берілген 10 миллион сомды құрылышқа берішкен. Бірок бұл қаражат жетісіз болғандықтан жұмыштар тоқтап қалған. Күзден бері тоқтап қалды сол іс жарағыз. Себеп дегенде ақша ұшуға лезет еткен сол 10 миллион. Азыркы күндө ушул акыбалда турабыз. Кумтөргө анын айында бир эки жолу кат менен кайрылдык, дагы бир жардам бергилечи, башка тармактан акча чыкпай атат, дагы бир деп кайрылганбыз, азыркыга чейин жооп жок, бул жер үстү турат. Көптөн күткөн объекттин минтип ара жолду калышы жергиликтүүлөрдү түйшөлтүүдө. Анткени мында балабакча маселеси 1993 жылдан бери орчундуу көйгөй. Айыл тургундары жана жергиликтүү бийлик каражат издеп какпаган эшик калбагандыгын айтышат. Эми ошо калган акчасын деле ошо Күмтөр оперативдик компания демирчилик кылып берсе жакшы болот эле деп атабыз. Биз өз жергиликтүү бюджеттен да бир 2 миллиондой акча каражат карап бердик. Бул салынып бүтсө андан кийин эмерек маселе дагы толтура маселеси бар. Ошол акчага биздин жергиликтүү бюджеттен да акча каралды. Андан тышкары ошо тунук курулуш компаниясы өзү дагы бир 3 миллион тегерегинде акчаны каржылап беребиз деди. Бул детский площадка жана тышкы брусчатка, ограждение ошолорун алар өз мойнуна алышты. Сапаты жагы жакшы, буюрса стенасын үстүн жаап койдук. Эми акча гана күтүп атабыз. Сметалык баасы 36,5 миллион. Бизге ошо 9,5 миллион гана мага менин колума тийди. Калган дагы чоң сумма турат. Эгер берсе жарым жылдын ичинде деле бөбөктөргө арнап бүтүрүп коймокпуз. Эки кабаттан турган заманбап балабакчанын курулушун толук каржылап берүү өтүнүчү менен тургундар Кумтөр ишканасына да бир нече ирет кат жолдошкон. Бирок эч кандай жооп болгон эмес. Бүгүнкү күндө аталган конуштун жашоочулары толук аягына чыкпай токтоп турган жумуштарды жандантып, мектепке чейинки билим берүү мекемесин ишке киргизүүнү тиешелүү тараптардан өтүнүшүүдө. Дана Гулялиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.